Kırgızımдын жигиттерин Кыран Манас колдосун деген жакшы тилек, жакшы ниет менен биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улан төрөлү биздин катарга кошулуп калган жаңы кошулган көрөрмандарыбыз болсо, дагы болсо кутман таң каалап жалпы мырзаларды бүгүнкү эртеңки бүгүнкү майрам менен чын дилден куттуктап өтүүгө уруксат этиңиздер. Ал эми биздин студиябызга келип калган дагы болсо конокторубуз бар. Чындыгында ата мекенди коргоочуларды жекелеп бир күнү майрамдап коюу бул аздык кылат. Сөзсүздөр дагы бир күндү майрам кылышыбыз керек, анткени ата мекенди коргоого үчүн өлкөбүздүн бүтүндүгүн сактаган үчүн өлкөбүз эгемендүү жаркыраган жашоодо жашап жатабыз. Келген мейманыбызды тааныштырып өтсөк, Ооган согушунун ардагерлерине республикалык кеңештин алдында түзүлгөн ансамблинин жетекчиси, Ооган согушунун ардагери Мидин Жээнәлиев агабыз келген. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен, майрамыңыздар менен. Чын дилден куттуктайбыз, дагы болсо ден соолук каалайбыз. Рахмат. Эми ата мекенди коргоочулар дегенде бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө биздин кезибиз оюбузга эң эле алгач Ооган согушунун ардагерлери келет. Анткени эң бир чоң согушту көргөн ардагерлер катары бул күн сиздерге түзмө-түз байланышкан. Анан ошол учурдагыларды эстеп өтсөк, бул майрам кандай майрамдалчу эле чындыгында. Эң алгач тарыхына кайрыла турган болсок, бул ушул 1919 жылдан тарта майрамдалып баштаган экен эң биринчилерден болуп, анан өлкө эгемендүүлүк алгандан кийин 2003 жылдан тарта дайындыктан чыгыптыр. А ошол убакыт аралыгында сиздер кандай жатосуздар бул күндү, кандай майрамдалчу? Эми мен саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, мен биринчиден бүгүн ата мекенди коргоочулар күнү менен жалпы кыргызыбыздын эр азаматтарын куттуктап кетким келет. Эми бул тарыхка кайрыла турган болсок, биздин ата мекенди коргоочулар адегенде мынабу 1941-45 жылдары улуу ата мекендик согуштун ардагерлери биздин арабызда азыр суюлуп аз эле калды. Андан кийин ошол эстафетаны биздин афгандар ардагерлерине өткөрүп беришкен. Туура. Биз ошол афгандар ардагерлери андан кийинки эстафетаны колго алып, азыркы мынабу тынчтык мезгилде жаштарды мекенчилдикти сүйүүгө, тарбия берүүгө өзүбүздүн көмөгүбүздү, жардамыбызды, салымыбызды кошуп келатабыз. Афган согуш ардагерлери республикалык кеңешинде ушул түзүлгөн биздин караван тобу дагы көп ар кандай иш чараларга катышып, майрамдык иш чараларга, концерттерге катышып, мектептерге барып, ар кандай жолугушууларды өткөрүп келатабыз. Азыр элибизде баягы эл жигит, эр жигит эл четинде, жоо бетинде деп айтылат. Мекенди коргоо ыйык парыз. Ар бир эр жигиттин милдети ата мекенди тышкы душмандардан коргоо милдети деп ойлойм. Анан өзүңүз көрүп тургандай эле биздин студиябызга өзүңүз жалгыз келбей, куру келбей атайын бир музыкалык аспабыңыз менен, музыкалык ушул аккордеон менен кошо келип калган экенсиз. Анда маегибиздин башында эле бир жакшы сиздин өнөрүңүзгө күбө болуп жакшы укпайбы? Э ооба, андан соң маегибизди алдын көздөй уланта берели. Мейлан да, мен ушул афгандар кеңештин алдында түзүлгөн караван тобунда эмгектенип келатам. Биз өзүңүз түзгөнсүз, жетекчисиз. Өзүм ошол көркөм жетекчи катары ар кандай концерттерди уюштуруп, патриоттук ырларды ырдап, өзүбүздүн өнөрүбүздү жаш муундарга тартуулап тарбия берип келатабыз. Мен ошол афган жеринде кызмат кылган ардагер катары Афганистан деген чыгарманы жалпы мекенди коргоочуларга гүлдесте кылып тартуулап койсом. Эң сонун болот анда. Bostanlara baran çırkan aldı da kurban sıdı acarlı kurçak artımda elim gelim matamenem kan töktü korkup seni Afganistan, Afganistan, Afganistan korkuyum seni kas düşmandan Çarçadım, tamikinin bir simaga. Yoyoku, aylanan gıcak şıkara. Gözümüz alayın, çim mümkün bolsa. Güzetim, bolsun bir gün. Tıştık sana Afganistan, Afganistan. Korkuyum seni, kas düşmandan. Thank you.
kan kattı, su kaldı bir sitamcı. Yarattı, onu kayıracak şıtancı. Alcakta cata tokşu canı giyip, yardan ver ağadağı. Soylop parçı Afganistan, Afganistan. Korkun seni, kas düşmandan. Dalaylar okka uçtu diye calda, yeneler acıradı balasına. Ülkök tök gömülüştü gepinden de, soğuştun ülkücüsü. Oganistan, Oganistan, Oganistan. Korkun seni, kas düşmandan. Baştaldı kovalan yemi batken baralı bizim kayırıp bacak etti atıldı külde biz hakkaralı Kırgızdın şunkarları biz dinledi Kırgızistan Kırgızistan korkun seni kas düşmandan Alcaktan kaçpay kalgan kurgulardın Eresin biz eş kaçan Unutpaylı, unutpaylı, unutpaylı Biz eş kaçan Unutpaylı, unutpaylı, unutpaylı Biz eş kaçan Unutpaylı, unutpaylı Barakelde, çındığında 10 yılga sozulgan bir Çoğun soğuştu umtuğa mümkün emes. Ol bette al jerde kırçında kança degen kırgız jokerleri kurman boldu degende anan bul Afganistan tууралуу эске салып өтсөк, сиздер канча жашта, кайсыл жылдары бардыңыздар бул жерге? Эми бул Афган согушунун башталыш жөнүндө баягы тарыхка кайрылып кетсем 1979 жылдан баштап 89 жылга чейин 10 жылдык ал жерде граждандык согуш болгон да. Граждандык согуш Өзара ошол бийлик талашуунун айынан граждандык согуш болуп, анан бизден ушул мезгилде СССР деген чоң мамлекет болгон. СССРден жардам сураган. Ушул Оогандын мамлекети жардам сурап, анан ошол жака биздин советтик аскерлер жардам катары кирип, анан ушундай согуш 10 жылга созулуп, анан кийин биздин советтик аскерлер 89-жылы 15-чи февралда ал жакта чыккан да. Мына быйыл 34 жыл болду ошол Афган согушун аяктаганына. Эми азыр эми Кыргызстан жөнүндө айтып кетсем, Кыргызстандан ошол Афган согушунда 7100 ашык биздин кыргызстандык жоокер катышкан. Анын ичинен 252 адам ошол жерде курман болушкан. 1500 адам ар кандай жаракаттарды алып ошол Афган согушунан кайтып келишкен. Азыркы мезгилде ошол Афган согуш ардагерлери кайтып келип дагы мамлекетке, элге өздөрүнүн салымдарын кошуп, эл ичинде жаштарды патриоттуулукка тарбиялоодо өздөрүнүн жардамын аябай эмгектенип келе жатышат. Ар дайым билип келебиз ошол. Сиз ушу кайсы жылдары барып калдыңыз? Мен ошол 1984 жылы Россиянын шаарында, Россиянын Ростов-на-Дону шаарында 6 айлык сержант школ деп койчу. Ошо сержант школда 6 айлык даярдыктан өттүм. Даярдыктан өткөндөн кийин анан адегенде бизди Ташкентке алып келип, Ташкентте Черчик деген шаарда дагы ал жерде медициналык кароодон өтүп, ошол жерден анан кийин бизди Кабулга самолет менен аркылуу, самолет аркылуу Кабулга барып түшүп, ушул Кабул шаарында 1,5 жыл аскердик милдетин аткардым. Демек, мисалы, канча жыл, 34 жыл убакыт өттү. Бүгүн бурмаланган тасмалар, ар кандай ойлор айтылат анан Мисалы, ошол убакта жоокерлерди милдеттендирип алып барып койгонбуз дер же өзүңүздөр ушуга ушундай ата мекенди коргоо жок эми бул ар бир жигиттин өзүнүн баягы ошол мезгилдеги милдети ата мекенди коргоо ыйык парыз болуп эсептелинген. Ал эгер ошол советтик армиянын катарына барбасаң ал мезгилде бир оорукчан катары же бир башка мындай себептери болуп уят намыс бийик болгон да бийик болуп сөзсүз барыш керек болгон анан ал убакта эч кандай аскерге чакыруу жөнүндө кагаз келсе же повестке келгенде эч кандай артка кырчактоо болгон эмес. Аскерге баруу башка, бирок согушка баруу башка да. Эми ал бул
тагдырдын буйруганы. Ал жерде эч ким эле согуш кубарып мен согушайын деген эч ким адамдын сезиминде андай нерсе болбосо керек. Биз деле баягы катардагы жоокер катары ошол жака тагдыр буйруп туш келип калып, анан ал жерде согушту көрүп, согуштун бүт бардык кыйынчылыктарын башыбыздан өткөрдүк. Ар кандай мезгилдер болду. Эми Кудайдын буйруган экен, ошол жерде кызмат кылуу биздин пешенебизге буйруган. Коёнду камыш жигитти намыс өлтүрөт деп жана эле айтып өткөндөй, бул макал ошол жерде абдан бир чоң ролду ойногон экен да демек э. Силердин муундарда э, мисалы аскерге барбаган адам бул өтө бир уят адам болгон да. Жок, эми ал мезгилде чындыгында аскерге барбасаң уяттай сезилген да, ар бир адам биз деле бизге чейинки Улуу Атам мекендик согуштун ардагерлерин көрүп, армияга барып келген жигиттерди көрүп суктанып, ошолордун кийимдерин, формаларын көрүп аябай кызыгуу сезим болчу. Мен деле ойлогом, мен деле военкоматка дегенде чакыруу келип, анан кайсыл жерде кызмат кыласың? Мен ага чейин музыкалык окуу жайда окугам. Анан мен айткам, мен ушундай аскер деңиз флоту, военно-морской флотко барсамбы деген ал жерден немеден каалоом болгон, бирок ал жерде ал каалоого карабай кеткен, ал жерде ар кандай бөлүктөргө бөлүп, баягы команда түзүп мен кетпей жүрүп анан кийинчерээк ноябрда кеттим. Бирок армиядан кайта 11 ноябрда армияга кеткен болсом, 6 ноябрда 5 күн эрте келдим да. Эрте келип анан мына жай турмушка аралашкандан кийин ошол музыкалык окуу жайда окуп, аны бүткөндөн кийин мектепте музыка мугалими болуп иштедим. Демек кайра келгенден кийин ошол эле музыкалык билимиңизди дагы да болсо улантып тереңдетирсиз да э? Музыкалык билимди улантып анан мектепте музыка мугалими болуп аябай көп жылдар иштедим. Андан кийин баягы жеке бизнеске өтүп, анан 2002 жылдан баштап кайта ушул өзүм аппаратура сатып алып, элге кызмат кыла баштадым. А дегенде мындай жөн гана неме катары, жөнөкөй адам катары тойлордо кызмат кылып, өзүм тамадалык кесипте иштедим. Андан кийин ушул биздин мына 10 жылдан ашып калды ушул караван тобун түзүп, мынабу форманы кайрадан кийишке туура келди. Форманы кийип азыркыга чейин деле мына жаканы тигебиз, өзүбүз тигебиз. Солдаттар, кээ бир жигиттер азыр барбай жүрбү армияга, кандай кылып турушу жаканы тигишти билбегендер бар. Биз азыркы эле мына 50 ашып пенсияда болсок да, ушул жаканы тигип кадимки солдат катары даярданып өзүбүз солдаттай сезебиз да өзүбүздү. Жигитке 70 өнөр аздык кылат дегендей, бул макалды сизге айтсак эч бир жаңылбайт окшойбуз чындыгында. 70 болбосо дагы бир 7 өнөрдү билебиз деп ойлойм. Эң сонун. Бүгүнкү күндө негизи эле мамлекеттин ошол латин элдердин бирден бири көйгөйү балдарды аскерге жөнөтүп алып калды да. Мамлекетке муктаж аскерлерге сөзсүз түрдө барыш керек, бирок милдеттендирип алып кете албаган да жөн болуп атат. Ал эми ошол латин элдер аскерге жөнөткүсү келбей жаткандагы айрым себептери бар деген сыяктуу. Анан кантип кайра мисалы сиздердин курактагы, сиздердин убактагыдай мекенди сүйүү, ата мекенди коргоого болгон мындай жалындуу сезимди ойгото алабыз канткенде? Бул эми мекенди сүйүү а дегенде мектеп партасынан башталыш керек. Мектепте буга чейин ошол биздин мезгилде аскердик билим жөнүндөгү сабактар өтүлүп келген, кийинчерээк ал сабактар жоюлуп кеткен. Мына жакындан баштап да мына бизде жакында болгон бир аз агрессия болгон мезгилдер болбодубу? Биздин мамлекет буга чейин биз эми жөн эле мамлекетпиз, эч ким менен согушпайбыз, эч кимге жамандык каалабайбыз, нейтралдуу мамлекетпиз деп ойлоп келдик эле. Кийинки окуялар бизди көрсөттү, бул аскердик коргоонуу иштеринде дагы аябай каражат бөлүп неме кылыш керек деген, өзүбүз көңүл буруш керек деген маселеге келип такалып, азыркы мезгилде ушул аскердик учактарды сатып алып, көңүл бурулуп, финансылык материалдык колдоо көрсөтүп, мамлекеттин баягы эң негизги маселелери болуп калды да. Эми сиз айткандай, а дегенде азыркы жаш муунду немелерге тарбиялаш үчүн, патриоттук сезимин ойготуш үчүн ошол аскердик сабактарды өтүш керек. Ар кандай ушул согушка катышкан, биздин мекенибиздин баягы тынчтыгы үчүн салымын кошкон ардагерлерди чакырып, алар менен жолугушууларды уюштуруп, балдардын сезимин мындай ойготушка аракет кылыш керек. Чындыгында мисалы сиздердин муундагыларга ошол Улуу Атам мекендик согушту көргөндөр менен ачык сабактар байма-бай өтүп турчу деп менин ата энелерим айтып калат да. Мисалы согушту көргөн аталарыбыз, мисалы согуш болбосун бирок мекенди коргоо ар бириңердин ыйык милдетиңер деп ушундай бир чоң иш чаралар байма-бай болуп тургандыгы үчүн патриоттук сезим жалындап турган болсо керек депчи. Бүгүнкү күнү андай сабактар чындыгында азайып барууда. Мисалы аскерге чейинки даярдыкты
Askerге барбаган мугалимдер да берип койгон мектептер бар да. Анан ушул нерсени жандандыруу үчүн сөздөдө балакат кезден, кичинекей кезден башташыбыз керек да. Албетте, мектеп партасынан эле балдарга ушундай сабактарды өтүп, аларды баягы биз эми азыр сабактар башталып атпайбы Кыргызстандын гимни менен. Бул Кыргызстандын гимни деле ар бир адамдын баягы денесин дүркүрөтүп бир мекенге болгон сүйүүсүн козгойт деп ойлойм да. Сөзсүз ар бир мектепте эрте менен ошол Кыргызстандын гимни менен башталып, ар бир сабак керек болсо вакыт бөлүп туруп, ошондо башталып, окуучулар ордунан туруп, көкүрөгүнө колун коюп, ошол гимнинде ырдап, анан ушундай башталса, ошол күнкү сабак өзүнүн максатына жетти деп эсептелиниш керек. Биз деле ошол армиядан кайтып келгенден эми согуш деп айткан кол бит. Армиядан кайтып келгенден деле биз ошол Улуу Атан мекендик согуштун ардагерлери менен кошо чогуу ар кандай иш-чараларга барып жүрдүк. Бирок өзүбүздө ошо 20 жаштагы адам согуштун ардагери деп айтканга бизге туура эмес дей сезилчү да. Жашыл 20 жаштагы жигит биз кантип согуштун ардагери болобуз? Жок, туура эмес деп. Анан кийин жашыбыз өйдөлөп мына азыркы мезгилде биз билинбестен ошол Улуу Атан мекендик согуштун ардагерлеринин ордун басып калдык да. Туура. Ошолордун жашына жетип ошондой басып азыр айткан сөзүбүз буга чейинки басып өткөн жолубуз мынабу кийинки урпактарга баягындай тарбия жол көрсөтүү болуш керек. Чындыгында анан ушул сиздин жеке чыгармачылыгыңызга дагы кайрылгым келип турган учурда анан атайын бир караван деп топ түзүп бүгүнкү күндө эмгектенип жатабыз деп да айтып албадыңызбы? Анан ушул тууралуу дагы кененирээк сөз козгоп өтпөйлүбү? Эми биздин бул буга чейин ар кандай иш чараларга катышып жүрдүк. Анан бул топту түзүүдөгү негизги максатыбыз топ биздин Россияда дагы ушундай контингент, каскад, голубые береты деген ушул афган согуш ардагерлеринен түзүлгөн ансамбльдер бар. Биз да анан кыргыздын ушул согушка афган согушуна катышып келген ардагерлердин арасында да ушундай неме болуп, анан биз ушундай топ түзгөнгө аракет кылып, адегенде райондун деңгээлинде топ түзүп, ошол музыкалык билими бар жигиттер чогулуп, отуруп ырдап, патриоттук ырларды ырдап, ошол россиялык ансамбльдердин репертуарында ырларды ырдап, адегенде даярданып, анан кийин райондун деңгээлинен азыр республикалык деңгээлге чыктык. Ар кандай иш чараларда, өкмөттүн иш чараларында биздин афган согушунун ардагерлеринин бир өткөргөн ар кандай иш чараларга катышып, мектептерге барып, ушундай сабактарды өтүп, окуучулар менен жолугушууларды уюштуруп, анан колдон келген жардамыбызды берип, бардык өнөрүбүздү тартылап, биздин эми патриоттук ырларды ырдоо, окуучуларга ушул ата мекенди сүйүү жөнүндө ар кандай башыбыздан өткөн окуяларды сабак иретинде айтып берип, алардын патриоттук сезимин козгоп атабыз деп ойлоп кетем. Эң сонун. Патриоттукка үндөө ыр менен коштолуп турса чындыгында сонунда. Анда эмесе ошол өзүңүз чыгармачылыкка жакын адам экенсиз, балким калемиңизден жаралган бир ырсаптарды окуп өтөсүздөр. Мен эми негизинен жаш кезимден баштап эле ушундай чыгармачылык менен алектенип ырларды жазып келем. Бул эми ырлар эл жери жөнүндө, ата эне жөнүндө, патриоттук тема жөнүндө, лирика жөнүндө ар кандай ырларды жазып келген. Негизи афган жергесинде кызмат кылып жүргөндө дагы ар кандай темада ырларды жазчумун. Эми мен бул жерде ушул афган эскерүүлөрү деген ырым бар эле, ушуну окуп берип койсом. Бул эми афган согушундагы кайтып келгендеги ушул өзүмүн көкүрөгүмөн чыккан ырсаптары да. Ооган эскерүүлөрү ант берип коргош үчүн элди жерди аттандык тээ алыска ооган элге элестей топурагы асказоосу арадан канча жылдар өтсө деле тизилип колонналар баратканда асказоодо душмандар бугуп жаткан кол салып түн киргенде билгизбестен коркпостон тайманбастан салгылашкан канча жоокер набыт болду бөлөк жерде кайра кайтып барган жок өз элине унутууга аларды акыбыз жок мекен үчүн өз жанын бергенине душмандын ким экенин билүү кыйын күндүзү эл катары тынч жашашат түн киргенде ажал огун аткылашып палатканы казарманы талкалашат кылчайып артты көздөй бир карасак тарыхы жок ооган эли жашабаган багынта албай буларды согуш менен ажал тапты адамдар канчалаган бардык улут бөлүнбөй бирге болуп ынтымакта катарда бирге баскан ажал тооруп турса да бет алдынан мекен үчүн жан аябай салгылашкан Кабул, Баграм, Пандышер, Жалал-Абад бул жерде жерлерде болгонбуз дала ирет
Düşmandardan korkogon jookerlerdi aytış jele oogandar şuravi dep ak kızmat ötödüŋör eliŋerge bar bolgula ardagerler ooru bastan ar daim tınçtık bolsun elibizde gün nurun çaçıp tursun açık asman. Barakelde. Çındığında keremet saptar jer jarılsa akındın jürek arkılı ötöt dep kot emes ben ошол учурда ошол кездеги бир окуяларга күйөө болуп сиздин дагы ушул акын катары жүрөгүңүздү өйтүп дагы бир башкача бир сезимдер коштоп турган экен да. Эми азыркы мезгилде деле бул мына ар кандай биздин мамлекетте сиз айтып кеттиңиз ар бир болуп аткан нерсе акындын жүрөгү аркылуу өтөт деп. Бул эми азыркы болуп аткан ар бир нерсеге биз мындай жөн гана карап тура албайбыз. Мен эми колдон келген ошол нерсени өзүмүн ырсаптарым аркылуу ушу даңазалап ырсапты эскерүү ушундай жөнүндө мен милдетим деп ойлойм. Бул неме баякы неме Алтынбек Исмаилов деген биздин жаш акын бар. Ошол жигиттин алагышты атынан аташ керек, адамсың адамча жашаш керек, жакшы турмуш жөн эле келбей тура жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек деген ырсаптар бар. Ансаңарында биз бардык нерсеге ушул алагышты атынан атап, бардык нерсеге көңүлүбүздү буруп, ошол нерсени туура кабыл алып, кемчилиги болсо айтып, ийгилиги болсо кубаттап коштоп туруу биздин милдетибиз. Эң сонун ушул күндүн тарыхына учкай токтолуп өтсөк. Эгемендүүлүк алгандан кийин өз алдынча бул күн 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү катары майрамдалбай, жеке жалпы эле мырзалар майрамы катары майрамдалып калганда экен. Анан 2023 жылдан тарта кайрадан токтом чыгып ата мекенди коргоочулар күнү деген өзүнүн тарыхый атын берди. Бул убакыт аралыгында Ооган согушунун ардагерлери сиздер бул күндү кантип тосуп келеңиздер? 23 бар беле негизи? Жок, бул мезгилге чейин негизи 23 февраль мурда аскерлерди коргоо күнү эмес, мындай майрам болгон да. Андан кийин ар бир мамлекет СССРден бөлүнүп өз алдынча мамлекет болуп эгемендүү мамлекет болуп бөлүнүп кеткенден бул майрам майрамдалбай калган. Өзү негизи биздин Кыргызстандын баягы улуттук аскерлердин майрамы 29 май туура белгиленет 29 майда. Ал эми бул азыркы биз Афган согуш ардагерлери үчүн бул 23 февраль албетте эң сонун майрам. Не дегенде биз ошол СССР деген мезгилде СССР бар мезгилде төрөлүп өсүп бул майрамдын баасын көрүп калып турду. Баасын көрүп ошол бардык улут менен мына ырдында айтып кетпедимби? Бардык улут бөлүнбөй бирге болуп, катарда бирге баскан деп. Биздин ошол немеде армияда кызмат кылганда 15 республикадан бардык улуттар бири-бири менен бөлүнбөй, бирге кызмат кылып, эч кандай неме болгон эмеспиз. Бардыгыбыз жакшы кызмат кылып, бөлүнбөй. Азыр эми 23 февраль албетте бул майрамды белгилеш биздин милдетибиз. Ата мекенди коргоочулардын күнүн мына жаңы муун деле мурдагы эски муундар деле дагы деле белгилеп мындан кийин да белгилене берет болуш керек. Эң сонун ыраазычылык билдиребиз. Ушул таң эрте келип жалпы эле ооганды эске салып ата мекенди коргоо жаатында бир өзүңүздүн алтындай кеңешиңизди куруп бердиңиз. Анда жалпы эле биздин көрүүчүлөрүбүзгө эркин микрофон сунутөлүп бүгүнкү күн майрам менен куттуктап өтсөңүздөр болот жалпы ардагерлердин атынан. Анда урматтуу бүгүнкү мына 23-чү келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү менен жалпы кыргызстандыктарды жалпы элибизди эр жигиттерди ошондой эле сиз айтып кеттиңиз азыр биздин мына ата мекенди коргоочулардын арасында айымдар дагы албетте көбөйүп калды. Ошол айымдарды жигиттерди эр жигиттерди мына майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Майрам мындан кийин да элибизге жерибиздин өздөрүнүн жардамын берип ата мекенди коргоп кызматын кыла берсин деп тилектешмин. Үй бүлөлөр менен аман эсен болсун, элибизде жерибизде эч качан согуш болбосун, асманыбыз ачык болуп дайыма тынчтык болсун, ден соолуктар чың болсун, эч качан оорубасын. Бардыңыздарды бүгүнкү келе жаткан ата мекенди коргоочу күнү коргоочулардын күнү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы чын тилден куттуктайбыз. Ушул убактыңызды бөлүп таңертең келип бергениңиз үчүн дагы ыраазычылык билдиребиз. Ал эми майрамды мыкты деңгээлде өткөрүңүздөр. Биз болсо көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантөөр эле. Негизи ушул 23 февраль ата мекенди коргоочулардын күнү жер жерлерде майрамдалып жаткан учур экен. Ал эми биздин кесиптештер дагы барып ушул мектептерди дагы өзгөчө майрамдалат эмеспи? Дал ушул бир мектептердин бирине барып кандай өзгөчөлүктөр менен майрамдалып жатат деген бир темаларга токтолуп кененирээк бир атайын берүүлөрдү жасап келген экен. Анда эң сонун анда баарыңыздар назарыңыздарды ушул кийинки берүүгө сунутөлү мектеп курагына жалпы эле ушул күндү майрамдоонун бир урматына арналсын анда.